Бул арыкка суу келер замат Батма Жаныкулова болгон идиштерин толтурат. Болбосо күн сайын бир чакырымдан суу ташып келүүгө аргасыз болот. Ал эми бул арыктагы сууда күн сайын келе бербейт. Кээде айлап акпай калат. Андайда унаасы барларга суранып Баткен шаарынан же айылдын өйдө жагындагы бир чакырым алыстыктагы каналдан суу алдырат. Суу келгенде шунтип баары идишибизге толтуруп алабыз. Анан суу жокто шунтип мана толтуруп алган сууду идиштерге, мал салдарга беребиз. Шул анан кийин кыйналдык кышын менен жаштар менди алып келеткен бир чалы кемпирге балдар Баткенден алып келип береттер аны ушу бачокторго. Шонтип тирчилик кылып отурабыз. Баткендин Кара Булак айылында 1000ге жакын кожолук болсо, анын 150дөйү 2 жылдан бери таза сууга жетинбей келишүүдө. Анткени тартылган таза суу түтүктөрү эскирип иштен чыккан. Андыктан ылай суу болсо да арыктан же алыстан ташып ичүүгө аргасыз болушууда. Арыкка келгенде кеп калат, келгенде ташып калабыз. Анан жок болгондо ушу кышлактын ичинде киресиң, кайрда да суу болсо, болбосо кышлактын башкага барып келесиң. Ташкалар менен алып келесиң, кыйналып. Колдо көтөрүп келесиң, канистрлерге көтөрүп келесиң, кыйналып. Ушу кышында болсо малдарга да жетишпей калат. Өзүбүз эмес, малдар эмес, өзүбүзгө да таппай калабыз. Анча мынча карларды эртип, кирпир жууганга, идиш аяк жууганга ошондойлорду колдонуп эме кылабыз. Шундай болуп атат эми. Кара Булак айыл өкмөтүндөгү башка айылдарда да суу көйгөйү курч маселе болгондуктан жергиликтүү бюджеттен бөлүнгөн каражат суу көйгөйүн чечүүгө толук жетпейт. Андыктан жергиликтүү бийлик элдин жардамы керек экенин билдирди. Ошол жаңы конуштарга таза суу тартуу башталат. Эми бул жерде мурдагыдай стандарт эмес, эми ашар жол менен болуп негизинен. Биз чукулатты башка кылып беребиз, а жумушчу күч боюнча дагы донорлор менен карап атабыз, жумушчу күчтөргө эмгек акысыны төлөп бере турган калыптар. Эми быйылкы жылы Кудай кааласа азыр бюджетте бекилип, таза сууга деген отдельный статья менен каралды. Кудай кааласа ишке ашырабыз деген ойдобуз. Баткен районунда 50ге жакын айыл бар. Алардын көпчүлүгүндө суу маселеси орчундуу бойдон калууда. Аймакты таза суу менен камсыз кылуу үчүн ири суммада каражаттар бөлүнгөн, бирок суу көйгөйү чечилген эмес. Мирлан Маматалиев, Эрнист Өмүралиев, New TV, Баткен облусу.